Ассалому алейкум, Жалал Абад шаарынын жашоочулары! Ушу роза айыңар менен куттуктайм. Роза туткан розоңор кабыл болсун, заманыбыз тынч болсун. Ушу роза иштери Алла Тааладан неме тилесеңер, тилегиңерди берсин. Мен Москвада эл карап, бир жума болду келгениме. Ушул мынабу Адырга чыга бериш Шор Булак касиеттүү жерибиз бар. Бул жерде Айып пайгамбар шайтанды жеңген жери да. Алла Тааладан шайтан суранат экен: Айып пайгамбарды мага бер, мен сынап көрөйүн, сени дейби экен, мени дейби экен деп. Ошондо Айып пайгамбар ошо Адырда, мына курортто биз чыга бериш, ошол жерде кой мал көп болчу экен илгери. Ушуну багып отурса, шайтан адам кепесинде келип: «Мен сенин кудайың болом, мени айткан дубаларымы, мени айткан буйруктарымды кыласың», — дегенде, таза ойлонуп калып, Айып пайгамбар: «Көрүшүп көрөйүн, сүйөгү бар бекен, адам бекен, гайыптан каяктан түшкөн?» — деп таң калып, шайтанга колун узатканда, шайтан дагы колун узатканда, колуну кармаганда, сөөгү жок экен да. Бул шайтанды Алла Таала оттон жараткан да. Ошондо таягы менен урганда, шайтан түпүрүп берип кетет экен. Түпүрүп бергенден кийин бул жара башып, кычышкак болуп, 40 кече 40 күндүз ушу Шор Булакта, ошол жерде жаткан экен бул пайгамбарыбыз. Бул китепте бар нерсени айтып атам да мен. 40-күнү шайтан дагы келет экен: «Мына кандай акыбалда калдың, жара басып кетти, даже денеңе курт түшүп кетти», — десе, куртту, түшкөн куртту Алла Таала өзү берди. Муну алып, даракка коюп коет экен да, «Сен дагы бер ырыска каба» деп, эт денесиге түшкөн куртту. Ошо мына алмага, дарактарга түшкөн, меме шемеге түшкөн курттар ушу Айып пайгамбардан калган экен. Ошондо Алла Таала периштелерге айтат экен: «Барып ордунан тургузгула, ошол жерге сууга жуунсун», — деп. Ордунан туруп, бир бисмилла, Аллаху акбар деп бир басканда, суу чыккан экен. Ошол сууга жуунуп, пайгамбарыбыз ошол жерден гайып болуп кеткен экен. Бул пайгамбарыбыз жуунган жер, бул Шыпа булагы дейт. Шыпа булактан, бул жерден жара баскан, кычышкак, назар өткөн, ушундай пес ар кыл дарттарга душар болгон адамдарды ушул жерге келип, Алла Таалага кан чыгарып, кой союп, тоок союшуп, шыпа алып кеткен, жакшы болгон адамдар аябай көп да. Мисалы үчүн, Москва, буягы Казакстан, Бишкек, буягы Өзбекстандан бери келет. Ушундай ыйык жерибиз да. Бул кичине эле жер өзү. Мына жерде булактар бар да. Баягы денеге жаман немелер чыкканда, грязь дарды сыйпап, кайра сууга жуунуп, шор суу бар специально, шор сууга жөнөкөй адамдар келип жуунуп, денесини чың кылып, тиштерини чайкап, ушунчалык курсан болуп, сыймыктанып кетчү эле бул жерибизде. Эми карап койгула, эчтеке калбай атыптыр. Бул ким бузуп кетти бул жерлерди? Неме үчүн бузду? Бул Куданын жолуну кылып аткан, Куданын жолуга келип аткан, алыстан келип жатып, ушу түнү менен ыхлас кылып, дуба кылып, ушу грязь дарга неме кылып кеткен адамдарды рызкысыны тосо албайт эч ким. Бул Кудай Таала ушу бандаларыма шыпа болсун, ушул жерден пайдалансын деп чыгарган. Бул Куданын жери. Муну эмне кылгансыңар? Ордуга коюп койгула. Ким кылган болсо да, бул жаман болот. Ал адам жаман болот. Ушунчалык ыйлагым келди мен келип, Москвадан келип. Даже орустарга. Учениктерим бар, 10-15та үйрөткөн куран, орустар, кыздар бар, балдар бар. Аларга мактанып койдум эле: келсеңер, ушу биз ушундай жерибиз бар ыйык Жалал Абадда, ушунчалык касиеттүү деп. Эми аларды каяка барам мен? Кечээ чыксам, вайран болуп кетиптир. Ошол баягы булактарды шлангка чыгарып коюптур, эми бузуп таштаптыр. Ордого коюп койгула, бул соопчулук, куданын немесине ким кызыкты бул? Бул жерде коммерция кылып болбойт, бул Алла Тааланын жери бул. Ошону ортого ким неме болгон болсо дагы, куруп койсун же башка курасыңарбы, билбейм да мен. Мынабу шаарыбызды мэриге барсамбы дейм, президентке чейин барсамбы дейм. Бул жерде неме мындай кылышты, ким кылды, неме себептен? Иш кылып сатып бербедиби башка жактарга, Өзбекстан маяктарга? 40 жылдан бери мен келем ушул жерге, 63кө чыктым. 40 жылдан бери ушул жерден канча адамдар кой союп, жакшы неме кылып, атап койгон немелери бар, койлору алып келе. Эми могу сезон келип калды, апрелден баштап май, күзгө чейин бул жерде адамдар келет. Мына төрөгөн жаш балдарды алып келет, көкүлү барлардын көкүлүн неме кылып кетет. Бул жерде баягы бир бала бар да, Султан деген, анын аялы бар, Бактыгүл. Булар аябай жакшы. Кары бала, ал дагы куран окуп, ушул жерлерди тааныштырып, ушу мындай болот, мага жуунгула, мына грязь деп. Ошо бактылуу үй бүлөлөр булар. Ушул жерде нече жылдан бери ошолорду деле мен көрөмүн, ката беремин ошолорго, өнүп өсүп кеткиле деп. Өнүп өсүп аткан, ушул жерде тирикчилик кылып аткан адамдар келип, көңүлүнөн чыгарып бергенин алат. Ушу балдар, ушу келин дагы, рахмат, ошо акырети жакшылыгын көрсүн. Энди мага орозонун күнүндө мен аябай кейидим да. Урматтуу эл журтум, мынабу бул жерибизди бир жылы келсем, немистер балдар келген экен. Немис балдар ушундай суктанып кетти ушул жерге келип, жуунушуп, 2-3 күн кой союп, рахмат деп. Ушу эми мындай кылганыңар болбойт. Энди бизде баягы шерк перк деп ваххабист, хизбиттер жоголуп кетти. Энди бар болушу эмики, мен ойлодум, ошолор шерк деп бузуп бердиби деп. Эми булар эми адашкан бандалар, аларды тилиге кирбегиле, эч ким кирбесин. Бул жерде куданын жолуга союлат. Куданын жолуга союлуп, ушу Алла Таала ушу бандаларды шыпа болсун деп, бул жерге назар салган жер. Азыраты Айып сабырыллах деп китепте жазылган. Бул пайгамбар арбагы неме болот, нааразы болот да бул жерде деле. Ошон үчүн бул жерде эми мени бир машинам эле бар, колумда жок, башка эчтекем жок да. Үйүм бар, бала чака кичине бир жерин оңдоюн деп неме кылсам, мен деле жардам кылам колумда болсо. Энди куданын жолунда эмени эле аябайсың? 5 күндүк дүйнөдө өмүрүң өтүп кетет, эртең эле кетесиң. Ушундай жакшы жерибизди сиздерден суранамын. Шаардан бери мына мен тааныбайт экенмин, жаңы болгонбу, эски мурунбу, президентибиз Садыр Нуркожоевичтен суранам, ушул жерлерди оңдоп бергиле, бул жерге эч ким тийбесин деп. Элдер шыпа тапсын ушул жерден келип. Канча жерден суу алып кетет ушул жерден, канча жерден келишет. Бул эл журт билет муну, бул жерге чыккан баардыгы эле. Бул жерден көп адамдын жолдору чечилип, көп жакшылыктарды көрөт, көрүп атат да. Бул шаарыбызды коргоп турган Айып пайгамбарды арбагы колдосун Алла Таала, бул жакшылыкка болсун. Бул жерде ким бузган болсо, ордуга койбосо, жүдө жаман болот. Бул коллега, чатак болот бул. Мен айтып коеюн буну эскертип, рахмат. Экинчиден, мен анча мынча Москвада, Ютубта көрүп калдым, мынабу кыйын болгон иман ажылар немеге. Ютубга чыгып, баягы көзү ачыктарга асылып, көзү ачыктар сезим менен иштейт, сезим менен. Таза болгондор бар азыр, таза көргөндөр мындай, Алла Таала ошолорго эми касиет берген. Эмчи, домчу, табыптар, буларга асылбай эле, бул өзүңөрдү ишиңерди кылбайсыңарбы? Күнөөгө батпастан жаназаңарды окугула, масалаңарды айткыла, беш козуңарды оозуңа тагып, баягы ач көзгө окшоп неме кыласыңар? Адамдарды берген рызкыларыга асылып, аларды Алла Таала берген, силер кыла албайсыңар аны. Мисалы үчүн, бир жүрөгү ооруп келген адам жүрөгүн куя албайсыңар да, туурабы э жалганбы? Жүрөгүн куя албайсыңар, аны эмдей албайсыңар. Аларды касиети Алла Таала берген касиет. Аларга эмне кыласыңар асылып? Табыптарга неме кыласыңар асылып? Мухаммед пайгамбарыбызды хадисте окудуңарбы? Өзү ооруп калган адамдарды барып дем салып, шыпа берип аткан, ошолорду окуган, өтүп кетип аткан, ошо жан берип окуп атканда, баягы кыйналып калганда Ясынды окуп. Мен деле имам болуп иштегенмин бир убактыларда. Жокчулукта Москвага иштейм деп барып, дагы ошо неме кирип коюшпады адамдар, эл карап. Орустарды окудум көбүнчө. Мына шакирттерим бар, жалган айтпасам, орозонун күнүндө 100дөн ашык орустарга Куран үйрөттүм. Немеге дегенде, черный магия бар экен. Ал жерде баягы адамды өлүгүн сөөгүнгө чейин окутат экен. Ошолорду чечип берсем, ыхлас кылып, силердин эмеңер, мусулман Кураныңарда касиет бар экен деп окусак, мне тоже можно деп, баягы Курандарды жазып берген, берип үйрөткөнмүн. Анан таспи менен окуйт экенсиң сен десе, кичинекей таспилерди алып барам ошол жерден, 20-30да, ошолорду берем, мага таспи менен окугула деп. Жакшы уктап калдым, жакшы болуп кеттим, ишим жүрүшүп кетти деп. Ушу орус милдети, эй, карап койгула, орус милдети ушу автоматически өттү, альхамдулиллах. Мына ишенбесеңер, мен бир 15-20тан алып келейин. Мына немебизди оңдоп койгула, айланайын, мазарыбызды. Неме кыласыңар? Кимге мешать берип атат бул? Ошон үчүн мен кейип кетип атам да. Мен майда келем, мен дагы кетип, кичине жетишпечилик, кичине немелерим бар, ошолор кичине иштеп келемин. Майларда ошо орустарды алып келемин, көрөсүңөр, көргүлө. Эй, намаз окугандарды намаз окутуп койдум. Силер намаз окуйт экенсиңер дейт. Мен айттым: сен райга барасыңбы десем, барамын деди. Анда намаз оку дегенсем, намаз окуйт. Мен, ишенбесеңер, мен ачыгын эле көрсөтөйүн ушул жерде алып келгенден кийин. Если мындай желающий немелер болсо, көрөсүңөр. Ошон үчүн, туугандар, бул Куранды мына кыйын болгондорду көрөйүн мен. Мага Бакара сүрөсүнү мен экиден, үчтөн эки бөлүгүн жаттаганмын, бир бөлүгү эле калды. Кыйын болсоңор, ошо мынабу ушак сүйлөгөн, асылган иман ораторлорду мен көрөйүн. Ошо келгилечи, мен Бакара сүрөсүн айтып бергиле мага. Ушундай кыйын болуп кетсеңер, неме, алдыңардагы илимди, Куранды кармагандан кийин ушак сүйлөп асылбагыла адамдарга. Жөн эле өлбөйсүңөрбү? Акыретиңер эмне болот? Тапкан соопчулугуңар жуулуп кетет, дозокко барасыңар барып. Ошон үчүн мен айтып кетет элем акырында: мынабу шерк перк дегендерге ишенбегиле. Баардыгыбыз Алла Таалага ишенебиз. Кой сойсок, бир палакет өлүмдөн калып кетсе, авария болуп калып кетсе, бир немеден, операциядан чыкса, Кудай кылат. Бул илгертен бар. Кудай кылбаса болбойт аны. Кудай кылып, ошондон эсен аман чыкканыга Аллага шүгүр келтирип. Адам өлгөндө кыркыны кылат, мына буундары кыйналат баягы. Ошондо жазган илгери немеде, мына буундары чыгат. Бир кой союп, Куран окуп коет. Аны, анын немеси бар? Аны неме, ага ушу ваххабисттер келгенден бери, хизбиттер келгенден бери бүт динибиз бузулуп атат, айланайындар. Ошолорду имандар катты кармагыла, мачитте талтайтып окутпагыла адамды. Эки адамды ордуга бир адамды, эки адамды ордуга бир вахабист кирип алып, талтайып, жалаң баш болуп, мынандай кылып көкүрөгү намаз окуйт. Сегиз айырмасы бар эркек менен аял кишилерди. Аял кишилер окуйт мындай деп, Аллаху акбар деп. Алар ушундай кылат экен. Анан кол байлаганда ушундай кылат экен аял кишилер. Ооба, туура. А эркек кишилер киндикке шайтан кирип кетпесин деп кол байлайт киндикке. Анан мына макрух болуп калат алар. Жалаң баш окуп болбойт өзү. Жалаң баш окушат экен. Анан мына сакалдарды порядочный кылып койгула, айланайын. Мен сакалыңарга сыймыктанам, майли, койгула. Бул сакалды мындай өсүп жүдөбөгүлө. Порядочный кылып, жакшынакай кылып. Майли. Койгула. Анан эле апсайтып алиги муну шампундап жууп алса, макрух болот. Окуган нерсе бекер, намаз өтпөйт анда. Ошон үчүн бизи имам Азам мазхабыда үч жолу эле айтып коет намаз окугула деп. Мухаммед пайгамбарды хадисинде жазган. Үч жолу айтып койгула. Ошо убакыт сааты келгенде окуйт адам. Пенсияга чыкканда окуп кетиши мүмкүн. Ага чейин илажы болбой атат. Бир маал окуп алып атышат, эки маал окуп атышат. Энди уларды заставить этип болбойт, мүмкүн эмес заставить эткени. Сен оку, сен дозоксуң деп. Баягы кылбасаң, сен дозоку болосуң дегендер дагы бул мүмкүн эмес. Себеби ал арам амалиге, адамды көңүлүн оорутасың. Көңүлү ооруткан арам амалиге жазылат. Адам өлтүргөн, жалган сүйлөгөн, уурулук кылган бул адамдар акырети жаман болот, дозоку болот буларды. Ошон үчүн жакшы насаат кылып, имамдарды айтамын, суранып кетемин. Адамдарды жакшы имам Азам ушу Куранга үйрөткүлө. Табижиттен баштап кичине Куранды үйрөнүп алса ham, табижити менен туура үйрөнүп алса, ошо менен жаннатка кирет. Сүйлөй берсем, аябай көп. Эми мен анча мынча туура эмес сүйлөп койгон болсом, мени кечирип койгула, туугандар, эл журтум. Мен ошо мазарга барып, ушу жерден, мазарларга барат адамдар, эч качан шерк болбойт. Мазарларга барып кой союп, Алла Таала жараткан жери ал жер. Ал жерден тазаланат, ал жерден энергия алат адам. Суу ичет. Көп адамдарга ар жерден шыпа берет Алла Таала. Ал шерк болбойт. Ким айтты шерк болот деп? Бул илгертен бери бар го бул нерсе. Кандай касиеттүү жер бул Кыргызстанда, биздин жерибизде касиеттүү жерлер аябай көп. Пайгамбарлар жүргөн, жашап өткөн ушул жерлерде. Сиздерден суранарым, шерктен этият болгула. Амин. Алла Таала роза айларыга туткан розаңар кабыл болсун. Тилеген ниетиңерди Алла Таала кабыл кылсын. Шу роза айлары билип билбей калган күнөөңөрдү Алла кечирсин. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Amin. Rahmet.